Super TV телеканалынын жана Super TV YouTube каналынын жалпы көрүүчүлөрүнө биз салам айтабыз. Super TV Борбор калабыздагы мейманканалардын бириндебиз. Бул жакта Альянс партиясынын кезексиз 3-чү съезди болгон атат. Партиянын мүчөлөрү негизи эле бүгүнкү иш-чарадан кыскача репортаж. Эл үчүн ишенимдүү таяныч болуу максатын көздөп, Бир Бол Кыргызстан Либерал Демократиялык партиясы жана Адилеттүү Кыргызстан саясий партияларынын лидерлери, саясатчылар, жигердүү жаштар жеке амбицияларды таштап, Альянс партиясын түптөп жарышка чыкты. Жыйынга партия мүчөлөрү жана ардактуу меймандар катышты. Эмнеге бир бол эмес? Бир бол партиясы шайлоодон баш тарткан жок. Шайлоого барып атат. Бүт состав менен мен баш болуп, ушул Альянс партиясына бир топ партиялар чогуу бирдиктүү бир күч болуп кетип атабыз. Ошондуктан бул бир бол Альянстын ичине башка партиялар менен чогуу ушул составка киришти. Бири-бириңиздерди кантип табышып алдыңыздар? Ким кимди тандады дегендей? Биз кимди чакырды? Биз көз караштарыбыз, баалуулуктарыбыз, багыттарыбыз окшош депутаттар бири-бирибиз менен көз караштарыбыз туура келген үчүн бир ушундай альянска ушундай биригүүгө өзүбүздү өзүбүз бири-бирибизди тартып ушундай жолго аттандык. Десек туура болот окшойт. Ооба, Алтынбек мырза, соңку суроо болсун. Бул суроону бардык сиздин кесиптештериңизге дагы берип атам. Учурда «Игра в кальмара» деген сериалды көрдүңүзбү? Же кабарыңыз барбы? Өзүндүсүн көрдүңүзбү? Көрдүм башынан бир. Анда келиңиз, сөзүңүздү бөлөйүн дагы мен сизге суроо берейин. Сериясында атырып көрдүм, бирок толук көргөн жокмун. Алтынбек мырза, учурда мына ушул сериалды алдыдагы боло турган шайлоого салыштырып атышат көпчүлүк. Анан мына ушул сериалдан өзүңүздү кайсы каармандын деп ойлойсуз? Кандай баа беретилеңиз? Биз ал сериалда биз ал жакта жокпуз. Ал сериалдагы каармандар, терс каармандар менен ал жалаң мындай муктаж болгондор, ордун таба албагандар же болбосо бир сөз менен айтканда банкрот болуп дүйнөдө ошол эми кыйналгандар барып аргасыздан барган мындай каармандар деп мен башынан ошентип көрдүм да. Биз да андай эмес. Биз эркин өзүбүздүн оюбузду так, өзүбүздүн багытыбыз бар. Бул жашоодо ордубузду тапкан инсандарбыз. Биз ал кинодо эч кайсы каарман эмеспиз. Сиздин кесиптешиңиз Эрнис Кыязов трибунага чыгып, Альянстын аттары алдыга оозуп чыкса деп айтып өттү да. Оозуп чыкса минтпегиле, антпегиле депчи. Негизи оозуп чыгабы алдыда кандай болот деп атасыз? Эми мен баягы шайлоого катышып аткан мындай фаворит деген партияларды көрдүм дагы, аналардын тизмесин дагы көрдүм. Анан мындай көңүлүм көтөрүлүп калды да чынын айтайын. Кыргызда сөз бар го, эмне каймактардын баардыгы Альянста экен. Эми чын эле биз мындай добушу да бар, өзүнүн электорату бар, анан мындай элде көп жаман сөз жок, ушундай адамдарды тандадык да. Бир жылдан бери эле ушул Алтынбек Сулайманов, Мирлан Жээнчороев, болбол баарыбыз депутат Абдыкап Нурбаев баарыбыз ушу чогулуп алып эле ушул ак үйдө эмеде ушу план түзүп эле ушинтип ушундай кылсак экен деп жүрдүк да. Соңку учурда саясатка аттанган журналисттер көп болуп атат. Анан сиз дагы алардан кем калбайын дедиңизби деген сурооңузду атайын сизге. Рахмат. Мен мындай жооп берейин. Өзүнүн эркин алып жүрө алган ошол эркин менен эле дей бербей ошол эркиндиги менен бирдемени айтып деп көрсөтүп далилдей алган кишилер чогулган партия экен. Ушул жагынан мага жакты. Анан жөндөн жөн эле партияга өтүп көрөйүн, анан өтсөм өтөрмүн, өтпөсөм жок деген мындай беймаксат нерсе жок менде. Ошон үчүн бул жака келгенимдин себеби ушундай. Тышкы иштер министри болуп өзүңүздү мыкты дипломат катары көрсөтө алдыңыз да. Негизи жогорку кеңештегилерди көпчүлүк ким керек парламент жана башка ушул сыяктуу сөздөр менен сыпаттап келишет. Анан бул чөйрөгө аралашып алып парламентке барып алып өзүңүздүн репутацияңызды бузуп алам деп ойлобойсузбу? Кайсы өлкөлөрдү биз албасак, бүт жерде парламенттин ролу аябай маанилүү.
Ошон үчүн биздин жогорку кеңешибиздин ролу менимче аябай орчундуу. Биздин мамлекетибиз бүгүнкү күнү ар кайсы маселелерге, көйгөйлүү маселелерге дуушар болууда. Ошон үчүн биринчиден биз мыйзам негизинде көп нерселерди чечишибиз керек. Менимче жогорку кеңешке жалан адистер, өз иш билген кишилер, өз тармагында иштеп аткан кишилер, тажрыйбалуу, сабаттуу кишилер келиши керек. Ушул жол менен гана биз жашылыктарга чыга алабыз. Соңку суроом болсун, сизди жогоруда айтпадымы? Көпчүлүк мыкты дипломат катары тааныйт кыргыз эли. Анан мындай суроо болсун, партия сизди тандадыбы же сиз партияны тандадыңызбы? Мындай айтсам болот. Мага көп ар кандай сунуштар келип түшкөн. Бирок мен жолуккан партиялардын арасында сөзсүз түрдө биринчи ирете турган партия бул Альянс болду. Эмне үчүн? Себеби ушул партияга кирген, партиянын курамына кирген көп мыкты адистер бар. Өз принципиалдуу позицияда турган саясатчылар бар. Жалаң стилягалар чогулуп алгандай бул партия. Бүнү стилдүү мырзалар деп ар кимдин өзүнүн стилдерин алып барганы максаты болот. Билбейм, эми мен стиляга деп сиздер менен сыпатталасыз албайсыздарбы? Эми меники ушу деловой стиль менен бул casual дайыма эле күнүмдүк иш чара менен жүргөнгө ошон үчүн ушундай стилде жүрөм. Альянс саясий партиясынын съездинин жүрүшүндө партиянын тең төрагалыгы шайланды. Курултайда партиянын мүчөлөрү ушундай команданын курамы менен алдыдагы шайлоодо жеңишке жетебиз деп үмүт артып турушат.